Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Ширгели дүкөнү. Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Биз бүгүн Талас шаарынын кире беришиндебиз. Азыр Талас районунда турабыз, ал эми телетест болсо Талас шаарынан сиздерге чагылдырабыз. Буюрса, биз айдоочулардан жол белгилерин сурап, сиздерге көрсөтүүгө даярбыз. Демөөрчүлөр бул Ширгели дүкөнүнөн бут кийим, ал эми Автомир унаа оңдоочу жайынан жагымдуу белектер, жыттар жана дагы Мастерок дүкөнүнөн чарба буюмдарын биз айдоочуларга, туура жооп берген айдоочуларга беребиз. Баштадык программабызды. Бул жол эрежесинде 70 метрлик аралыкта знак. Бул поворот запрещенный знак. А бул болсо авиа каттамындагы знак, самолет. Бул пешеход өтүп бараткан, бул эме адам өтүп бараткан, пешеходдун немеси, знагы. Жолу, э? Жолдо. Бул автобус, кадимки эл ташыган автобустун знагы. Мындан водитель аркасында өзү сактанып айдаш керек, анткени элди коопсуздугун. Тоголок белги өзү эмне белги? Автобус. Жок, тоголок. Тогологу. Үч бурчтук болсо кандай болот? Тоголок болсо кандай? Тоголок разрешен, үч бурчтук запрещен. Тоголок запрещен, э? Тоголок запрещен. Эмне экен ошондо? Автобуска. Автобуска. Запрещен. Обгон запрещен деген знак. Неме, скаты, мал өтүп бараткан. Бул болсо односторонний эме. Бирөө эле болмогондо. Двухсторонний. 77 тонна деген запрещен, 7 тоннадан ашып. Сужение дорога. Разворот. 3005, 3,5 метр бийик высотадагы запрещен. Бул болсо эме, эме стоянка, эме, эме стоянка запрещен. Баардык зонанын бүткөн жери жана ограничение. Ограничение. Бул болсо эме, 100 метрден кийин эме деген МТС жанагы. Машина. Машина оңдоочу эме. Бул болсо эме, медицинский помощьтун знагы. Бул болсо эме, аварийный машинаныкы, жанагы тех эмелердики. Жарылуучу зат. Жарылуучу зат. Тыюу салынат, э? 8 тонна запрещен. Бул болсо эвакуаторду жүктөп бараткан. Бул туннель. Бул болсо односторонний. Кандай унааларга? Легковойго, грузовойго запрещен. А грузовойго болот, легковойго запрещен. Ушул бир аз окшош калды. Бул деген коомдук транспорт, автобус. Жакшы жооп бергендигиңиз үчүн Автомир унаа оңдоочу жайынан машинаңызга Лакосте деп коеюнбу? Макулдур, мейли. Жолдо аман эсен жүрүңүз. Камераны карап, айдоочуларга, жалпы эл журтка кайрылып кетсеңиз болот. Айдоочулар энди кышкы дөңгөлөктү жакшы, зимний дөңгөлөк салыш керек, расстоянияны сакташ керек, расстоянияны. Кышында гололедто коопсуздукту, элдин коопсуздугун, такси этип ташып аткандан кийин элдин коопсуздугун ойлош керек. Машиналарды болсо өз убагында майлап, түстөп, сүттөп айдаш керек. Анан кийин ар бир айдоочуга кайрылып кетет элем, өзүнүн эрежесин сактап, каерде болсо да ремендерди тагынып өзү айдаш керек. Ал ГАИ үчүн эмес, өзү үчүн ал коопсуздугу. Ограничение эки машина ортосу 70 метр болуш керек. Поворот налево запрещен. Самолет неме, эмне деп койчу эле, аэропорт жакын жер го дейм ушул. Жакын учуучу самолет. Жакын, пешеход, киши өткөнгө. Пешеход болсо, ал баласы менен турмак деп коеюнбу? Бул эмне анда? Жөө адамдар жүрүүчү пешеходный дорожка. Автобус запрещен, грузовой автобус запрещен, эми грузовой машина запрещен деп койгон. Скотта деп койчу эле алдында, эмне деп койчу эле мынта, предупреждение левый, правый, эмне деп койчу эле, унутуп койдум гочу. Мына жерде бирөө эле болсо, эмне болот? Бир эле стрелка болсо, анда бир тараптуу. Бир тараптуу, односторонний, двухсторонний болуп калабы? Эскертип атат, э. 7 тоннага чейинки эмне деп койчу, узкий дорога эле. Сужение. Сужение. Разворот 3,5 тоннадан ашык өткөнгө болбойт мосттонбу? Тонна эмес. Метр, 3,5 метр экен. Эки машина ортосу го дейм, э. Бийиктиги эскертип, 3,5 метрден ашпаш керек. Главный дороганын эмнеси деп койчу эле муну? Кийин көтөрөлү, э. Бул 100 болуш керек, э, жаңы казан. Больница, медпункт. Медпункт, э, больница болсо, беркиндеги больницасы. ГАИлерге тиешелүү го дейм могул, э, мигалкасы менен. Жок, ГАИлер кирбей албай калат ошондо. Бул билбейт экен. Бул жарылуучу заттарды ташып кирүүгө тыюу салынат, э. 8 тоннага чейин жүктү өткөнгө болбойт. Ашканга, э. Эвакуатор эле, туннель, односторонняя дорога. Кандай автоунаа бар? Автобустар үчүн го дейм. Туура эле жооп бердимби? Бир эки суроо, эки үч сурообузга толук кандуу жооп болгон жок, калган негизинен жакшы. Майли, рахмат. Бул Автомир унаанын жайына сизге белек. Камераны карап, айдоочуларга, иштеп аткан кызматкерлерге каалоо тилек айтып койсоңуз болот. Эмне, эми айдоочуларга ак жол, эми жолдо шыдыр болсун ар дайым, жолдоштор кыдыр болсун. Силерге рахмат ушу элди үйрөтүп атканыңарга. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Ширгели дүкөнү. Аралык 70 метрлик. Бул солго киришүү мүмкүн эмес. Бул самолет аэропортто же низкий летающий эме деген. Бул переход, пешеходдуку. Дорожка, э? Дорожка. Бул автобус запрещен жагы, бул грузовой запрещен, бул перегон скот, бул эки карама каршы жолдун знаги, бул 7 тоннадан өйдө, бул тар жол, суженность дорога деп коет, бул круговой разворот да, бул высота 3,5 метрлик, бул ограничение бүттү дегени, бул СТОнуку сервис, бул больницаныкы сервиси. Аптека. Аптеканыкы, бул электр. Электр энергия. Бул мындай. Ушуну эсиңизге салып коеюн, э, бул жарылуучу заттарды ташыганга тыюу салынат. Огнеопасный, бул 8 тонна максимал, бул парковка, жанагы экватордуку, бул туннель, бул бир бет жол, односторонний эменики, автобуска да. Айдоочубуз дагы жакшы белек утту, жети утту. Негизи бир эки суроого жооп бере албай калды. Ошо бир эки суроого туура жооп бергенде биз бут кийим. Ошентсе да бул Мен рахмат. Жыт кут болсун. Мен рахмат анда. Камераны карап, каалоо тилек айтсаңыз. Эме, ак жол чыгып, бөдө кырсыктан сактасын кудай, жакшы болуп каласың мындай. 70 километрге чейин. Метр, э? 70 метр. Эмне 70 метр? 70 метрге токтош керек да эми. Аралык сакташ керек. Аралык. Бул эми солго поворот мүмкүн эмес, бул эми аэропорттуку. Бул пешеход. Жүрүүчү жол, э? И. Пешеход болсо башкача болуп калат. Бул автобус запрещен, обгон запрещен. Кандай унааларга? Грузовой унааларга. Бул эми малдуу жерде. Бул встречный жол жок да, односторонний. Тескерисинче, э, эскертип атат, э, двусторонний движение. Бул 7 тонналык машинеге чейин эле. Бул эми узкая дорога да, сужение. Бул разворот кыла турган жер. Бул эми 3,5 метр бийиктикте, жанагы мосттун асты окшойт. Высота сы, да? Высота. Ушул эсимде жок. Баардык зонанын бүткөн жери, сизге салып берейин, ограничение. Бул 100 метрде СТО бар деген кеп да. Кеп деген эмес. Бул эми больницанын, медпункт. Бул запрещен тиги эмеге, фарага, үстүңкү. Бул фарага тиешеси жок да, бул деген жарылуучу заттарды ташып кирүүгө тыюу салынат, э? 8 тоннадан ашык болбош керек. Бул жанагы ташыганга. Могуларды ташыганга, э? Жок, эме да, тиги неле алып, стоянкага алып кеткенге да. Даяр турат деп коебузбу? Бул туннель го. Бул машина автобустуку. Сизге кызыл кулпунайдын жытын берели сизге «Автомир» унаа жайынан. Рахмат, көп жашагыла. Камераны карап айдоочуларга, жалпы ушул жерде кылып аткан кызматкерлерге каалоо. Каалоо тилек эми биринчи кезекте тиги безопасность дороги, анан ошо жолду карап турган кызматкерлерге рахмат. Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — «Ширгели» дүкөнү. Бул аралыкты 70 метр сактаңыз деген. Бул сол жакка поворот болбойт. Бул аэропортко самолет жакын учат, аэропорт деген сөз. Бул жөө жүрүүчүлөрдүн жолу. Бул эл ташыган моундай трафиктерге киргенге болбойт. Автобустар, э? Автобустарга. Бул жеңил машинанын грузовой эме кылганга болбойт, обгон кылганга. Грузовой, э? Грузовой жеңил машинеге обгон кылганга болбойт. Бул жапай эмес, бул үй жаныбарлары чыгып калышы мүмкүн, например, кеңеш. Бул эки сторонний жол. Бул 7 тоннадан өйдө киргенге болбойт. Бул эми моундай кенен жол барып туруп кушуруп кетет деген сөз. Бул разворот кыла берсе болот. Бул машинанын, грузовойбу машинанын бийиктиги 3,5 метр деген сөз, 4 болсо батпайт жергечи. Бул бүттүк знактардын бүткөнү. Бул жакын арада 100 метрден ошо СТО бар деген сөз. Бул аптека же ушундай медицинский пункт. Бул машинада жарылуучу зат бар, абайлаңыз деген сөз. Киргенге болбойт. Бул грузовой 8 тоннадан өйдө өткөнгө болбойт. Бул эми машинаңызды койбоңуз, эвакуатор алып кетет деген сөз. Бул туннель, өзүңүз көрүп жүргөн кадимки эле. Бул болсо автобустардын жүргөн жолу. Бул туура жана так жооп бергендигиң үчүн белек «Ширгел» дүкөнүнөн. Рахмат. Кут болсун, кышкы кийим. Рахмат. Жол эрежесин бузбай, жолдо аман эсен жүргүлө. Жакшы, негизи сонун жооп берди, э. Сиздерге да, ишиңиздерге ийгилик. Камераны карап. Эми эмне дейбиз, эми ассалому алейкум, жалпы Талас элинин айдоочулары жана ушул жол эреже коопсуздугун караган ГАИ кызматкерлерге, баарыңыздарга ден соолук. Анан ушу телетез Талас телевидение чыгарылышы, көп катталыңыздар, көрүңүздөр. Анан эмне дейбиз, эми ошо жолдо жүргөн айдоочуларга жол эрежесин жаттаңыздар, туура пайдаланыңыздар, жаттап эле тим болбостон ошо практикада колдонуңуздар. Жол кырсыктар аз болсун, үйүбүздө тынччылык болсун. Келаткан жаңы жылыңыздар менен! Көрсөтүүнүн демөөрчүсү — Ширгели дүкөнү. Бул жанагы дистанцияда, бул поворот налево запрещен, бул аэропорт, неме, жакын уча турган жер. Бул пешеход. Жүрүүчү жол, э? Жүрүүчү жол. Бул автобусный неме, запрещен. Бул обгон запрещен грузовой, животный, одну сторону, неме, эки жака. Двухсторонний. Двухсторонний. Тонна, 7 тонна. Бул сужение дорога, разворот. Бул 3,5 метр высота. Бул конец ограничения, техническое обслуживание, медицинское обслуживание. Бул ушул знакты билбейт экен. Жарылуучу заттарды ташыбаш керек. Бул тонна, 8 тонна. Бул жана эвакуатор. Бул туннель. Буюрса, ушул өтөсүз азыр, э? Кудай кааласа. Бул только прямое направление. Кандай транспорттор үчүн? Могу грузовой болуп турат го. Автобус. Автобустарга. Ушул линияга түшө албаңыз, э, шаарга барганда. Хорошо. О, запах да. Ооба, сиз. Ой, молодец, рахмат, рахмат. Автомобилден унаа. Анан каалоо тилек айтсаңыз болот жалпы айдоочуларга, жолдо жүрөт экенсиз. Жалпы айдоочуларга ачык жол, дайыма жашыл болуп турсун жолубуз, ушул жакшылыкта жүрөлү, ден соолукта бололу. Ден соолук болсо, баары болот. Кеттик. Бул знак nima, пропускать qilish degan знакда bu буксировка. Иә. Буксировка да. Буксировка. Bu nima, поворот запрещен. Bu nima deydi, Aeroflotdan пешеход. Пешеходный дорожка, э? Avtobusni nima, стоянка nimasi, avtobusni знакda nimaniki, avtobusni пропускать qilishgan, u остановкаlarga qo'yiladigan знакda. Остановка эмес. Nimada, грузовой, легковой запрещен знакda bu nimasi, bu животный знаки nimasi. Так, bu nima ekan, двойной полоса да nimasi, 7 tonna yo'l kelib qo'shilgan, разворот положено, 3-5 метра nima, знак qo'yilgan nimasida. 3-5 метр, ошондо эмне болуп калат? 3-5 метра shu знакда nimasi. Высота, э? Высота, высота, высота. Bu nima, обгон, главный, не главный, nimada endi, shu nimasi, мастерство nimasi. Мастерство. Мастерство знагimi, nima, yo shu instrument мастерство nimasiga o'xshayapti. Техническое обслуживание. СТО, э? Ha, СТО. Bu nima, медицинский nima, пожарный nimasi. Жок. А? Бул жарылуучу затты алып киргенге тыюу салат, запрещен. 8 тонн nima, знак qo'yiladi, masalan, mumkin emas, mumkin. Эвакуация nimasi запрещен nimasi, tunnel. Avtobusni nimada, полосаga qo'yiladigan знак.